Финансовый счет деген бар, финансовый банковский счет, туурабы? Мисалы, сен банктын дагы счетуң бар, туурабы? Анан эмоциональный счет деген бар, эмоция, ал жерде дагы счет бар. Эми банковский счет эмоциональный счеттон зависит этет. Сенин эмоциональный счетуң канча болсо, банковский счетуң ошончо. Ал деген сөз, сен өзүңдү канча сомго ыра көрсөң, канча сом сага норма деп өзүңө кабыл кылсаң, ошону сезсең, ошончо эле акча келет. Сен келдиң, айлыгы канча алам десең, сен бир счет, бир сумманы айттың, туурабы? Дагы бир башка жумушчу келет да, ал келип, канча десем, ал да айтат да, ал өзүнө ошончо сом мага норма, ошончо юан норма деп айтып атат. Дагы бирөө келет, сеникинен 5 эсе көп айтат, ага ошончо да беребиз. Сен айтышың да, мен мага да ошончо бербейсиңби дейсиң да, мисалычы. А компания катары сен эгер ошончо алып алсаң, ошончо ишти да кыла алышың керек да. Мисалы, мындай эмес да, биз только ага акча берип, өзү банкрот болуп отурбайбыз. Ал киши ошо 10 эсесин алып келиш керек, ага бир эсеси ошончо акча болуш керек.